Ассалому алейкум, кадырман кыргызстандык мекендештер, жалпы YouTube көрүүчүлөр. Ош Чапалак унаа базары, 4-октябрь, 20-жыл. Кезектеги чыгарылыш Нексия унааларынан болмокчу. Назар салып туруңуздар, видеого класс басканды унутпаңыздар. Бир катарда Нексия унааларынын баалары менен тааныштырып кетебиз. Нексия 1, простой мотор, 2007-жылкы. Мунун баасы канча экен? 150. Телефон номерлар канча болду, агай? Телефон номерлар көрүнбөй калыптыр. 77 менен 89 81 87 номеруна чала бересиздер. Канча баа болду, ака, бербедиңиз? Көрүп атасызбы? Түшүнүктүү. Канча баа кылды? Канча баа кылды? 131. 131. Бербедиңизби? Түшүнүктүү. Анын жанында кызыл түстөгү Nexia 1-ди көрсөтөйүн. Донус мотор экен. 2007-жылкы, 509 менен 05 06 94 номеруна чаласыздар. Мунун баасы канча болот, ага? 150. Бул дагы 150 экен. Полный комплектация экен, көрүп турасыздар мына. Стеналарга чехолдор атылган, салондор таза. 162 000. 362 000 жүрүптүр. Болушу канча болот, ака? Колго тийиши. Мынчага берем деп айттым. 135. Nexia 2, простой мотор. 708 менен 73 12 73 номеруна байланышасыздар. Nexia канча болот, ага? 160 кеми бар. 160 миң кеми бар. Мына. 09 аймагы. Простой комплектация, көрүп турасыздар. Простой мотор, 1.5 объем. Простой мотор экен, а? Простой мотор. Болушу канча болот, ака, колго тийиши? Канча дейсиз? Колго тийиши 150гө берип берем. 150гө. Обмен, доплата кылбайсыз башка унаалар чыкса? Көрөбүз эми. Көрөбүз, э? Түшүнүктүү. Канча жүрдү, ага, машинаңыздын жүргөнүн айтың? 183 миң. 183 миң жүрүптүр пробеги. Чаласыздар, көрүп турасыздар. Nexia 2 унаасы болду. Нубира кимден? Айтып коюң эми баасын, ага. Балким баасы 100 миң. Сизи тартпай, машинаңызды тартам да. 99-жылкы, 227 менен 85 08 08. Отура бериңиз, отура бериңиз. Байланышасыздар. Nexia 1-ди көрөлүчү. Күмүш түстүү. Эжем отурат го машинада. 2006-жылы чыгарылган, 1.5 простой мотор. 778 менен 74 86 43. Сиз тартпайм, отура бериңиз. Машинаңыз канча болуп атат? 120, 1.6. 1.6бы? Донус мотор турбайбы? 1.6. 120 миң дейт эжем. Мына. Көрүп атасыздар. Аял киши минген да. Аял киши минген. Болушу канча болот, эже, канчага бересиз? Ошо бир 10 миң түшөм го дейм. 10 миң түшөсүз, э? 110 миңге алат экенсиздер. Донус мотор. Дагы бир жолу кайталайм. Ланос канча болуп атат экен, акалар? Көк түстөгү Ланосту көрүңүздөр. 150 миң дейт, кеми бар. Коробка механика. Стеклоподъемниктер бар экен, полный комплектация. 2007-жылкы, 76 менен 03 36 16. Кондиционер да иштейби? Түшүнүктүү. Гидравлика. Гидравлика да бар экен. Болушу канча болот, ака? Колго тийиши. 130 кылышты бербедим. 130 кылышты бербедиң. 35 кылса бере берем дейт. Эгер унаа болсо доплата жолучу? Унаа болсо доплата жолу. Жок. Нак акча керек. Уктуңуздар, эми сүйлөшөбүз. Нексия канча болот экен? 140, 2008-жылкы. Көрүп турасың, газ, бензин. Телефон номерлары 78 менен 32 71 48. 1.5 простой мотор. Канча аба болду ака? Российский транзит номер экен го, а? Мына, полный комплектация. Электропакет, гидравлика бар бар. Электропакет, гидравлика бар, чогуу бар дейт. Кондиционер иштейби, ака? Заправка болады. Мына, көрдүңүздөр унааны. Унаанын абалы жакшы. Балким, баасы чыкса, сүйлөшөбүз. Серебросу келгенине канча болду, ака? 10 күн. 10 күн болду. Бүгүн тогузунчу. Бүгүн тогузунчу күн, а? Штрафка кирелик буюрса. Штрафка кирелик. Рахмат. Ланос кимден болду экен? Таза Ланос турат го мында. Ланос сиздерден бага? Канча деп атасыз? 150 дейт. 0554 менен 158 513 номеруна чалат экенсиздер. 2007-жылкы, 1.8, 1.6 объем. Донуспу? Мына, 1.6 объем экен. Ланосту көрүп атасыздар. Простой комплектация. Салонду байкасаңыздар дагы болот. Ланосу? Ланос ага. Кайда атасың? Ээсинен сурайынчы, анда турат. Унутуп калдым баасын. Дагы бир Нексия экини көрсөтөйүн. Мотор тарабы ачылган. 1.5 простой мотор. Баасы канча болот, ага? 200. 200 000 дейт. 0557 53 50 02 номеруна чала бересиздер. 2012-жылкы. Болушу канча болот, ага? Колго тийиши. Канча? 190. Простой комплектация. Салондор таптаза экен. Мына. Пробег канча болду, ага? Билбейсиз. Пробег боюнча толук маалымат жок экен. Таза Нексия мына. Нексияңыз канча болот, ака? 170. Бул 2010 экен. 0558 56 87 77. 1.5 простой мотор. Титановый дисктерде. Болушу канча болот? Канчага бересиз, ака? Канчага багылды, бербедиңиз? 130 кылды, бербедим. 130 кылды, бербедиңизби? Балким, 140 болсо сүйлөшөбүз, а? Түшүнүктүү. Простой комплектация. Ланос канча болду экен? 98-жылкы, 1.5. 0557 00 85 01. Баасы канча болот, ага? 140 000. 140 000. Механика экен коробка. Кызыл түстөгү Нексияны көрсөтөйүн. Нексия 1. 1.5 простой мотор экен. Телефон номерлары канча болду, аба? 222 мененби? 97 36 20. 1.5. Көрүп атасыздар. Баасы канча атасыз? 130. 130. Болушу канча болот? 100гө бербей беребиз. 100гө бербедиңизби? Бербейсизби? 100 боло элек, 80ге бербедим. 80ге бербедиңиз. Полный комплектация экен, көрүп атасыздар, коробка механика. Муна канча жүргөн? 241 000 дейби? 240. 241 000 жүрүптүр. Сиз чыкпадыңыз, эже, кыжалат болбоңуз. Чыкпадыңыз. Арзан баада. Байланыш үчүн номерлер 0556 23. Ак түстөгү Ланосту көрсөтөйүн. Бунун жылы 98 экен, Корея. 706 менен 74 48 74. Баасы канча болот, ага? 150. 150. Канчага багылышты? Унааңыз таза экен. Мына, коробка автомат экен, көрүп атасыздар. Автоматты араңыздардан дагы сурагандар болгон. Балким, баасы чыкса, сүйлөшүп дагы көрөсүздөр. Toyota Camry же Lexus 300S автоунаалары. Сиздерденби? Насыяга алабыз. Канча болот баасы? Байланыш үчүн номерлер: 130 0220 98 709 менен 28 04 нөмөр номеруна каласыздар. 5 айга Toyota Camry же Lexus 300S автоунаалары 5 айга насыяга алабыз. Простой комплектация экен, а? Коробка механика, сиденьяларга чехолдор кадалган, көрүп турасыздар. Унаа 200 000 жүргөн. Болушу канча болот? Сүйлөшөбүз, э? Сүйлөшөбүз дейт. Айдоочулук күбөлүк ошону Нубира турат бул жерде, ээси жок экен. Анын жанында дагы бир ак түстөгү Ланос турат. Ага, баасы канча болуп атат? 120 99 экен, 70 менен 32 50 05. Көңүл буруңуздар. КамАЗ прицеп сатылат же автоунаага алмаштырылат. Ылдамкы бар экен. Лексия бирди көрсөтөйүн. Баасы канча болду, ага? 2008-жылкы, 704 менен 59 69 69 140 140 000 дейт. Мына. Простой комплектация. Аягына чейин көрүп туруңуздар. Арзан Ланос, арзан Лексиялар дагы арасынан чыгып калышы дагы мүмкүн. Ак түстөгү Нубиранын баасы канча болду экен? 0277 деген номурдагы Нубира унаасы. Обмен бар экен. 15 79 менен 15 90 15. Баасы канча болду экен? 100 кеми бар деп турабыз. 100 кеми бар. 75ке бербедим. 75ке бербедиңиз. 80ге чыкса берилет экен анда. Мына. 75ке бербедим деди. Уктуңуздар. Ак түстөгү, молочный цветтеги Нексияны көрсөтөйүн, мына. 2008 жылкы, 53 менен 95 52 55. 180 000 дедиңби? 180 000. Простой комплектация, көрүп турасыздар. Сиденьяларда байкасаңыздар болот. Сыртты өзүнүн цветине окшоп кооз болуп жасалгыланган. Лексия канча болду экен? Сизден бака? 170 дейт. 170пи? 2008 жылкы, телефон номерлары жазбаптыр. А, 707 менен экен да. 08 35 76. Канчага багылышты, ака? Ба болдубу? Боло элекпи? Лексия 2.